Достор, кандайсыздар? Дагы бир платформага кирип жатам. Бул сайтка 7 доллар салат экенбиз. Акчаны крипто биржалар же крипто кошелектер аркылуу салып алсаңыздар болот. Акча салгандан кийин сиздер үчүн 7 долларлык VIP ачылат. Анан бул жерден задание аткарасыздар. Ошондо 7 доллар салып, 2 доллар 33 центтен күнүнө иштейт экенбиз. Азыр withdraw басып, азыр ушул акчаны чыгарабыз. Мынакей, 2 доллар 33 цент деп жаздык. Бул жерге Bybit биржасынан адрес алып келип койдук, USDT TRC20нын адресин. Бул жерге пароль койдук. Эми confirm ду басабыз. Успешно кетти. Азыр бул түшкөнчө акча, сиздерге VIP тарифтер боюнча тааныштырып турайын. VIP 1 тарифинде 7 доллар салып, күнүнө 2 доллар 33 центтен иштесек, VIP 2 тарифинде 40 доллар салып, күнүнө 13 доллар 30 центтен иштейт экенбиз. VIP 3тө 108, VIP 3тө 108 доллар салып, күнүнө 36 доллардан, VIP 4тө 398 доллар салып, 132 доллардан иштесек болот экен. VIP 5те 988 доллар салып, 332 доллардан иштесек болот экен. Акча салып иштеп жаткандан кийин эң гана кичинекей тарифи менен баштадым, 7 долларлык, күнүнө 2 доллар 33 центтен иштейт экенбиз. Азыр акча чыгаргам, азыр видеонун жүрүшүндө көрсөтөм. Андан кийин бул жерди басып, бул жерден өзүбүздүн реферальный ссылкабызды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсак, биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат экен. Үч линиядан акча түшүп турат. Бул жерден өзүбүздүн реферальный ссылкабыз аркылуу адам чакырсак, команда түзүп, дагы кошумча акча тапсаңыздар болот. Анан, достор, азыр 13төн 35 мүнөт өткөндө 2 доллар 33 цент чыгарганбыз. Биздин балансыбызга келди 2 доллар 33 цент. 2024, 04-ай 28и, 13төн 35 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга түштү. 13төн 35 өткөндө, жактан дагы 13төн 35 өткөндө чыгарган экенбиз. Ошондо автоматический акча түшөт экен бул сайттан. Сайт акчасын чыгарып көрдүк, акчасы чыкты. Азырынча төлөп жатат, бирок канчага чейин төлөйт, билбейм. Риск бар. Мындай айтканда, эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Анан кошумча суроолоруңуздар болсо, админ менен байланыштсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Мынакей, бул жерден акча саласыздар, бул жерден акча чыгарасыздар. Бул жака акча салганда да USDT TRC20 адреске, акча салып атканда дагы USDT TRC20га чыгат. Любой минималкасына карап чыгара бересиздер. Ошол, достор, сайт төлөп берди. Риск бар, бирок рискке даярдалыш десеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.